Қандайсыңар? Мен бүгін мынау кальцийді алдым балдарға. А мұны қандай қыламыз десеңер, мына ішін ашқанда ішінде 12 пакетик болады, майда-майда пакетик болады. Ушының әрбірін, мен әзір суық болғандықтан, күн суық болғандықтан, 1,5 литр суға жасаш керек. А мен мұны 1 литрге жасатам, не дегенде, кішінеке балдарыма ысық су қошып берем. Мұны шул бойынша бербейм, ысық су қошқанда, ошонда где-то 1,5 литрге лайық болып қалады. Ушыл суыны сусап ішсе, жол болсо сусағанда іче беришет. Анан эсле кичинекейиме, например, каша жасаганда ушул сууга каша жасап берем. Кальций кете берет организмге. Бул өтө сонун нерсе. Буну аралаштырып коюп коем, балдар барып келип ичип жүрө беришет. Кальций сөөктөрүнө, балдардын өсүшүнө, боюнун өсүшүнө сонун таасир берет. Кальций ар бир адамга, жашка да, жаш балдарга, карыларга да керектүү нерсе. Тиштери чыкпай аткан болсо, тиштери жакшы чыгат. Бут колдору, сөөктөрү катуу болот. Ошондой эле баягындай сынып кеткенден сактап прочный болуп калат.